Саламатсыңарбы студенттер? Бүгүн биз кыргыз адабияты сабагынан Аалы Токобаевдин Кандуу жылдар романын өтмөкчүбүз. Буга чейин биз Аалы Токобаевдин өмүр чыгармачылык жолуна токтолгонбуз. Бүгүн мына ушул романына токтолуп өтөбүз. Сабактын максаты силер Токобаевдин Кандуу жылдар романы боюнча түшүнүк аласыңар. Уккандарыңарды эсиңерге сактап, кайра айтып бере аласыңар. Ал эми акылдуулукка, эмгекке, билимдүүлүккө, бири-бириңерге көмөктөшө билүүгө тарбияланасыңар. Кандуу жылдар романы ыр менен жазылган эң алгачкы романдардын бири. 1916 жылдагы көтөрүлүш жана үркүн окуялары туурасында баяндалган. 1962 жылы жарык көргөн. Таң алдында романын биринчи бөлүгү 1935 жылы Кандуу жылдар, экинчи бөлүгү 1947 жылы Таң алдында деген ат менен жарыяланган чыгармасынын кайра иштелген варианты. Кыргыз элинин тарыхындагы эбегейсиз трагедияны көркөм чагылдырууга арналган Кандуу жылдар өз убагында карама-каршы пикирлерди жаратып, чыгарманы идеялык мазмунуна олуттуу дооматтар айтылган. Романда кайра иштеп чыгууда автор мурда орун алган натуралисттик сүрөттөөлөрдөн качып татаал тарыхый окуяларды көрсөтүүдө топтоштурууга умтулган. Ошону менен бирге көркөмдүк жагын өркүндөтүүгө аракеттенген. Чыгарма 2 бөлүмдөн туруп, биринчи бөлүмүндө көчмөн элдин падыша бийлигине каршы көтөрүлүшүнө чыгуусунун себептери, күрөштүн жүрүшү жана жеңилиши, кыргыздардын Кытайга качышы баяндалса, экинчи бөлүмүндө качкындардын бөтөн жерге баргандан кийинки кейиштүү тагдыры жана өз мекенине кайтып келиши көрсөтүлгөн. Романдын сюжети кыйла даражада тарыхый фактыларга негизделген. Чыгармада баяндалгандай, падыша бийлигинин колониалдык саясаты кыргыздарды оор социалдык, экономикалык абалга дуушар кылып, жергиликтүү байманаптардын эзүүсү буга кошул ташыл болгон. Ал эми кыргыз жарандарын аскерге чакыруу жөнүндөгү падыша өкүмүнүн чечиминин адилетсиз шарттары көчмөн калктын жарды катмарларынын каттуу нааразычылыгын пайда кылган. Чыгармада көрсөтүлгөндөй, көтөрүлүштүн кыймылдаткыч күчү карапайым эл болгон. Трагедиялуу бул окуялар романдын Ак өгүздүн ашуусу жана Туу белде аттуу главаларында зор көркөмдүк күч менен баяндалган. Качкындардын Кытай жериндеги турмушу да мындан жеңил болгон жок. Элдин аргасы куруп турган учурда ак падыша кулаптыр деген кабар алардын үмүтүн кайрадан жандандырат. Романдын бирине каршы турган каармандардын 2 тобу көрсөтүлгөн. Алардын биринчиси Алымкул, Антон, Жунуш, Мурат баштаган эмгекчилер. Ал эми экинчи топто байманаптардын өкүлдөрү Төлөк, Чолпонбай, Жанай, Ажы, Ташбек, падыша жазалоочулары, Кытай феодалдары. Ушул көп кейипкерлердин арасынан өзүнчө касиет сапаты, мүнөз белгилери менен айырмаланып турган каармандардын бири Алымкул. Ал жаш кезинен орус кедейлери менен аралашат. Сибирге сүргүнгө айдалышына да анын аң сезиминин өсүшүнө көмөктөнүшөт. Анын көз карашынын калыптанышына Антондун тийгизген таасири чоң болот. Алымкул адилеттикти эңсеген, элдик күрөштөн жанын аябаган эр жүрөк адам. Алымкулдун досу жана шакирти Жунуш да эсте калаарлык кейипкерлердин бири. Таң алдында романда эл достору менен жакындаштыруу оңой болгон эмес. Бирок Алымкул, Жунуш сыяктуу алдыңкы адамдар мындай жакындашуунун келечегин көрө билишкен. Романдагы окуяларга бөлөк элдерден Кытай, Казак, Уйгур эмгекчилеринин өкүлдөрү да катышат. Алар эпизоддук каарман болсо да көтөргөн жүгү бар. Башка эл өкүлдөрүнүн арасынан Антон өзгөчө бөлүнүп турат. Алымкул менен Жунуштун аң сезиминин ойгонушунда ал маанилүү роль ойнойт.
Кыйын учурларда кыргыздар Антондон кеңеш сурашат. Чыгармада Мураттын образы акылман жана адилет карыя жөнүндө кыргыздардын салттуу түшүнүгүн чагылдырат. Ал эми терс каармандардын айрымдары элге ачык эле зулумдук кылса, кээ бири зыяндуу иштерин көмүскө жасашат. Ченемсиз азаптарды баштан кечирген элдин тарыхын тагдырында Октябрь революциясы жаңы доор ачкандыгын кабарлоо менен аяктайт. Силер чыгарманы баштан аяк окуп балдар. Кийинки сабакка даярданасыңар. Үйгө тапшырма Кандуу жылдар романын толугу менен окуп чыгып келип айтып бересиңер.